Ассалам алейкум, достор! Трон боюнча дагы бир кезектеги бир трон иш чыгып атат. Баштагы трондорго салыштырмалуу кандай экенин айта албаймын азыр, аны биргеликте көрөбүз. Регистрация болобуз, бул жерге мобильный номер жазабыз. Мынакей, достор, мобильный номер, пароль жазабыз. Бул жерге мен берген кодду жазасыздар, бул жерге могуну кайталап жазабыз, андан кийин «Sign up» дегенди басабыз. Азыр мен бул жака кирди. Эми «Close» дегенди басып коебуз. 5000 трон берилет экен буга регистрация болгонубуз үчүн. Мурдагыларга салыштырмалуу бирдей эле экен. Биздин баланста канча трон болсо, ошодон биз активация кылгандан кийин, мисалы, 5-10 трон салып актив кылабыз да кабинетке, ошого жараша кабинетибизде канча трон болсо, ошодон 2,5% түшүп турат күнүнө. Ошол түшүп турган прибыльди чыгарып алсак болот. Так, тааныштырып өтөйүн. Бул жерде «Team» деген жерден биз артыбызда катталган командабызды көрсөк болот, үч линия менен иштейт. Ал эми «App» деген жерге, бул жерге тийишпей эле коюңуздар. Ал эми могул «Share» деп турган жерден биз реферальный ссылкабызды алсак болот. Мынакей, «Home» го келели дагы, бул жерден акча чыгарабыз. Бул «Депозит» деген жерден бул жака акча салабыз. Ал үчүн мына «Фиолетовый» деген жерге киребиз дагы, «Copy адрес» дегенди басып копиялайбыз. Эми биз Trust Wallet кошелегума келем, мисалы, тронду отправить кылам да. Бул жерге азыркы алып келген адрести коебуз, бул жерге канча количествода, ошону жазабыз да, «Подтвердить» деген кнопканы басабыз. Мына, ожиданияда турат. Бир аз обновление болгондон кийин «Успешно» деп кетет. Эгерде дүйнө жүзүндөгү статистиканы алсак, мисалы. Мынакей, достор, успешно болуп кетти. Эми кайра биз кабинетибизге келебиз. Бул жерге келип, бул астыда турган «Completed» дегенди басабыз. Так, азыр сохранить этип алайлы адресибизди. Мынакей, «Депозит» деген жерге киребиз, анан ушул жерден бул «Completed» дегенди басканда биздин акча, мынакей, 30 тронубуз баланска келип түштү. Ушул 30 трондон бизге күнүнө 2,5 проценти түшүп турат. 5030 трондун 2,5 проценти бизге келип түшөт. Ошондой эле артыңардан реферал кыла турган болсоңор, алардан дагы комиссия түшүп турат. Үч линия менен иштейт. Так, эми биз азыр бул баскычты басып чыгарабыз деп көрөлү. Мисалы, мен азыр дароо эле 1,5 трон чыгарсам болот экен. Ал үчүн биз бул жерге неме деп жазабыз? 1,5 трон деп жазабыз, бир үтүр трон дейбиз. А бул жерге болсо трон адресибизди алып келебиз. Мисалы, мына, трон адресибизди алып келдик. Эми «Confirm» деген баскычты басабыз. Мынакей, успешно болуп кетти. Менде 1,5 трон алынып, 5028,5 трон калды. Эми Trust Wallet ибизге ошол трон келдиби бул адреске же келбедиби, текшерели. Мынакей, достор, дароо эле келди, 1,5 трон сразу эле түштү. Ушундай иштесеңиздер болот. Күнүнө бир жолу биз мына «Trade» деген жерден күнүнө бир жолу могул жерде «Получить» деп монета берилет. Ошо «Получить» дегенди басып алып турушубуз керек. Ошону көбүрөөк алсаңыздар, күнү 24 саатта бир жолу келет, общий баланска кошулат дагы, анан адам бизге чыгат.